Учурда жогорку кеңеште кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү маселеси боюнча мыйзам долбоору каралууда. Биздин кесиптештер азыр жыйында көтөрүлгөн көйгөйлөр тууралуу түз байланышка чыгууда. Элиза, саламатсызбы? Сөз сизде. Саламатсызбы, Айжамал. Азыркы тапта жогорку кеңештин пленардык жыйынында жаза аткаруу жана кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү багытында жаңы эле талкуу болуп, депутаттар аны биринчи окууда мыйзам долбоорун кароодо сөз беришти. Мына ушул мыйзам долбооруна өзгөртүүлөрдү киргизүү аркылуу биздин сырт жакта жүргөн жарандардын башка мамлекеттерде кандайдыр бир кылмыштарды жасап жаза өткөрүп жаткандагысын, аларды өз өлкөсүндө алып келип жаза өткөрүүгө кандай жеңилдиктер болот, мына ушул багытта биз жогорку кеңештин депутаты Алиев Медер Кубанычович менен баяндап көрөлү. Азыркы тапта Медер Кубанычович, айта кетсеңиз, азыркы тапта ушул жаңы эле көтөрүлгөн мыйзам аркылуу биз сыртта жүргөн жарандарыбыз анын ичинде кандайдыр бир кылмыш жоопкерчилигине тартылып ошол жакта абактарда отуруп аларды биздин өз өлкөсүнө кайтаруу багытында кандай шарттарды же болбосо жеңилдиктерди түзүп бере алабыз? Бул жаңы эле жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган мыйзам долбоору жаза аткаруу кылмыш жаза кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүүнү карайт. Ал деген сөз эмне? Маселен, Кыргыз Республикасынын жарандары чет мамлекетте кылмыш кылгандыгы үчүн соттолсо, алардын жаза аткаруу мөөнөтүн ошол чет мамлекетте эмес, биздин мамлекетке которуу маселеси каралган. Аталган маселенин алгачкы түп тамыры эмнеден келип чыккан? Өткөнкү учурларда курултайда бир нече кайрылуулар болгон мамлекет башчыга. Ошонун жыйынтыгында мамлекет башчыбыз Садыр Нургожоевич башкы прокуратурага, тышкы иштер министрлигине тапшырма берген иш чараларды иштеп чыккыла. Кыргыздын чет мамлекетте жаза өтүп аткан кыргыздын жарандары, кыргыздар чет мамлекеттеги түрмөдө болбостон өздөрүнүн мекенине кайтарып ушул жерде жазасын өтсүн, мөөнөтү ушул жактан өтсүн деген тапшырма берилген. Ошонун жыйынтыгында бир топ мамлекеттик тиешелүү укук коргоо органдарынын жумушчу топтору Россия Федерациясына, Казакстанга барып сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, мыйзам талаасында бир багытка кызматташууну көздөшүп, ал чет мамлекет дагы мыйзамдарын өзгөртүүлөрдү киргизип, биз дагы ушундай чечимге келди. Чоң рахмат. Мына азыр эле биз өзүңүздөр күбө болгондой Медер Алиевич Кубанычбекович менен жалпы маалымат курдук. Азыркы тапта негизи эле биздин өлкөдө миңден ашык жарандар сырттагы көпчүлүгү Орусияда, Казакстанда, чет өлкөлөрдө жазаларын өткөрүп жатышат. Ал эми жыл башынан бери 45 адам өз өлкөсүнө кайтарылып, Кыргызстанда ошол эле жаза мөөнөттөрүн өткөрүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн. Бул мыйзам долбоору кийинки окууларда каралса, биздин сырт жактагы жарандарга дагы да болсо жеңилдиктер болот деген үмүттөбүз. Азыркы сааттарга менде болгон жаңылыктар мына ушулар. Жамал. Рахмат, кесиптеш.